Biz aytkanбыз. Жергиликтүү бийлик органдарынын ишмердүүлүгүнө эч бир адам кийлигишпеш керек. Башка тарапта, со стороны да, бирөөлөр кийлигишпеш керек. Бул жергиликтүү депутаттар, башка бир баягы мындай таасирдүү адамдар, жогорку кеңештин депутаттары жана башкалар кийлигишпеш керек. Уктуңарбы? Предупреждаю, силерге дагы эскертип айтып коеюн. Себеби менде маалымат бар, Базаркоргон районунан мына Айбек Алтынбеков киришип атыптыр деген депутат парламентте. Киришип атыптыр деген маалымат бар. Уктуңарбы? Жакындатпагыла. Эгерде силерди укпай эле ошол депутаттар кийлигишип, жаса ар жактан бир жактан бирөө кийлигишип атса, анда кайрылгыла мына. Мына органы безопасности. Вот как раз булардын жумушу. Кайрылгыла. Бизге мына ол депутат жаныбызды койбой атат. Тигини жумушка кой деп атат. Тигини жумуштан ал деп атат, иштетпей атат. Деп турган кайрылгыла, биз жардам беребиз. Туурабы? Уктуңарбы? Ошон үчүн мен дагы бир жолу силерге айтып коеюн. Ушу бул ошол биздин президентибиздин тапшырмасы да ушундай болду да. Жергиликтүү бийлик органдарына ар жактан кирип, монтип кийлигишип, иштерин жүргүзбөй, аларды кыйнап, менин кадрымды ал, менин кадрымды кой, мен тигини ал, тигини кой деп кийлигишип атыптыр деп айтып атат. Ошого не деп коет, мындай жол бербей. Макулбу? Силерден бир жактан сураныч, экинчиден тапшырма бул. Тапшырма. Анан кийин дагы өзүңөр бош болсоңор, конечно, шылкыйып олтурсаңар келип алып мойнуңарга минип алат. Андай кылдырып алгыла. Хорошо? Четко мыйзам чегинде иштей бергиле. Өзүңөр кадрларды тандагыла, өзүңөр кадрларга жооп бергиле. И өзүңөр да жакшы иштегиле.